Тоо тери амансыздарбы? Студияда сиздер менен журналист Эрнис Хиязов. Саламатсыздарбы? Калпак күнү, калпакты бир күн кийип, кыргызым, калпагым деп бакырып, эртеси калпакты дагы, кыргызды дагы унутуп, көртүрлүккө кирип кетет эмеспизби? Энелер күнү эне апаларга бир күн гүл берип, бетинен өөп, эртеси чартаңбай тээп, жеке оокат менен алышып кетерибиз дагы чындык. Мына жыл айланып, сентябрдын 23-ү дагы жакындап келе жатат. А 23-ү сентябр эмне күн эле? Албетте, бир аз унутуп калганбыз. Былтыр ошол күнү 23-ү күнү кыргыз тил, эне тил, тил жоголсо улут жоголот, эне тилим, эне сүтүм деп бакырып, аябай кыйкырбадык беле. Эртеси аны дагы унуттук. Күндөр өттү, айлар өттү. Мынтип жыл өтүп, кайра тилди эстей баштадык. Кайрадан көчөдөгү көрүнөк жарнактар орусча, англисче, кээде өзбекче жазылып калганын айтып айкырабыз. Кайрадан мамлекеттик ишканаларда, компанияларда, фирмаларда тейлөө кыргызча эмес, орусча экенин айтып түтөйбүз. Кайрадан өкмөттүк чогулуш жыйындарда, чоң семинарларда докладтар орусча өтөрүн айтып айгай салабыз. Кайрадан киргиздердин кыргыз боло албай атканын эскертип тилдейбиз. Одна лаборатория полностью готова и по 14 ожидается оснащение. Кыргызча жакшы эле сүйлөйт экенсиз го, кыргызча эле жооп бериңизчи сураныч сиздин. Орусча суроо берет. Ну и что? Депутат кыргызча суроо берсин. Эми кыргызча жакшы эле билет экенсиз го эми го. Бир нерсеге таң калам да. Чет өлкөдөн келген волонтерлор, айрым туристтер, кээ бир чет өлкөлүк жарандар мага каржы бөлсөңөр тил үйрөнөм болбосо үйрөнбөйм деп көшөрбөстөн максатты так коюп тил үйрөнүүнү каалап негедир саналуу айлар деле үйрөнүп такылдап калганын көрүп таң каласың. Сулуусуң кыргыз жери ырдан бүткөн. Турсаран келдим. Азыр радио телевидение факультети боюнча окутам, буюрса силердей журналист болгум келип атам. Менеджмент багыты боюнча окуп атам, бул жакта жашап атканыбыз 4 жыл болду. Биринчи келгенде бул жакта түрчө таксист менен түрчө сүйлөшкөнбүз биз, айдоочу менен. Жана бул жакта Ош базар жага барсам, мага ар дайым айтат, булар Истанбулдан келген, булар Анталиядан келген деп, ошондуктан таң калып калдым мен бул жакта, жана кыйналбайм бул жакта, оңой болот мага жашоо. Өзүбүздө түгөнүп калгансып, Орусиядан Ош шаарына орус тил мугалимдери келип мектептерге сабак окутуп баштады деп кол чапканыбызды ойлогондо Орусия бизди бажы биримдигине кошуп алганына кубанып, эми мигранттарыбызга жакшы болот деп чексиз бактылуу болгонубузду ойлогондо шаарда эмес айылдарда да балдарыбызды орус мектепке, орус бала бакчага берип, Орусияга иштегени барып калса орусча шаар сүйлөгүдөй болсун деп компойгонубузду ойлогондо кээ бир мектептерде Орусиянын басмаканаларында басылган Путиндин сүрөтү бар китептер окулуп жатканын ойлогондо биз өзү негизи эгемендүү өлкөдө жашап атабызбы деп өзүңө өзүң суроо бергиң келет. В тренингах для имамов, которые проводятся при поддержке фонда имамов духовного управления мусульман Кыргызстан. То есть в данном случае такая работа ведется. Өзүңүз кыргызча жооп бере албасаңыз аймактарда кандай болот деп атасыз кыргызча суроо бергендерге? Я говорю на официальном языке. Вопросы могу принимать на государственном. Мне легче говорить на официальном, то чтобы не было таких неправильных изречений в терминологии. 50 кыргыз, 2 орус отурган чоң чогулушта говорите по-русски, нам непонятно деген үн чыкса, баштан аяк орусча сүйлөгөн, орусча доклад жасаган чоңдорубуз, аткаминерлерибиз, чиновниктерибиз, элиталарыбыз турганда кыргыз тилинин эртеңи кандай болору чынында бүдөмүк. Бирок кыргыз улуу эл экенин, кыргыздын манасы эле эмне деген керемет экенин, көөнөрбөс салты, наркы, башаты бар түптүү эл экенин түшүнгөн, ошону менен сыймыктанган намысы бар кыргыздар дагы жок эмес экенин, ошондой катмар жоголбой турса кыргыз тили жашай берет деп үмүт кылалы. Тоготери ушул. Саламатта калыңыздар.